Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар. Бүгүн сатууга Илим Палбандан мына ушул торат чыгат экен. Нукура кыргыз жылкы экен, таза кыргыз жылкы. Азыр эмнеси бар, эмнеси жок, маалыматтарды Илимдин өзүнөн тактайлы. Анан атты дагы бир нары бери бастырып, дагы эмне өнөрлөрү бар, ошолор боюнча дагы сураганча көрсөтүп беребиз. Илим, атты кайтарып келчи. Илим Палбан, бир өзүң маалыматты айт эми торат боюнча. Бул ат негизи таза кыргыз жылкы да, баягы нукура кара байыр деп коет. Кыргыз жылкы дегендечи. Баягы көбү кара байыр деп коет. Анан бунун жашы 3 асы да. Жашы 3 аз, э? 6 жаш болуп калат ушунда. 6 жаш. Аябай күчүндө кезинде да. Карындасы 100% келген. Кулакта анча анча видеосу дагы бар. Бул аламанга дагы, анан Казанлыкка да чалып жүргөн ат. Оозу элпек. Мага жаш жанагындай жаңы үйрөнчүк адамдардын мындай Жаш балбандар, а, үйрөнчүк балбандар. Булака үйрөтөт да. Бул атты өзүн үйрөтүш керек эмес. Бул адамды үйрөтө турган ат бул өзү. Илим, бул атты тарбиялап кимдер чапканын биринчи ошону да айтып койчу. Бунун жаш кезинен ушунда Арашандан чыккан, Арашандан мына Сейитбек Анарбек уулу деп баягы Казанлыкка чапкан байке бар, ошол үйрөтүлгөн ат экен. Ошондон алганбыз да. Арашанда үйрөтүлгөн, э, ошо. Жана Сейитбек Анарбек уулу деген командада чаап жүргөн кыргыздын жакшы бир палбаны бар, туугандар. Ошол жигиттин колунан чыккан ат экен. Аттын башы дагы аябай элпек экен. Бурулгандары да өтө сонун экен, туугандар. Буту колу аябай жеңил экен. Азыр бир аз туруп калыптыр жылкычы. Курсакты салып, такалары да жок экен жылкынын. Азыр буттарын дагы бир жакындан бир көрсөтүп беребиз, туугандар. Ат сүйүүчүлөргө, жаңы улак үйрөнүп аткандарга даяр ат экен, туугандар. Башы дагы аябай элпек экен. О, бир аз туруп калыптыр, э. Туяктары да өсүп кетиптир. Такалары жок. Буттары таза белем? Таптаза, ден соолуктары, буттары жакшы. Буттары. О, сан булчуңдары да өтө сонун экен, а, жылкынын. Өзү мындай эттүү жылкы да, арыктаса дагы курсагы кетпейт. Өзү курсактуу жылкыбы? Ар жагы. Ай, жаныбар. Буруп койчу, орду ордуна эле буруп койчу, бурулгандарын көрүп коелучу. Башы өтө элпек экен. Кичине чүдөп тартчы башын. Токтош кандай экен? Ручной тормозу менен экен, э? Жаңы алмаштырылган окшойт. Аз жолу. Тишин как раз көрсөтүп аткан. Үч азый дедің, э? 3 асы. Башын кичине тартып койчу. Азыйын да көрүп коелу анда, туугандар. 6 жаштан любой келип Текшерип көрүп ала берет, э? эми алам деген жана улакка алам деген болсо, чынында чабам деген адамдар болсо, келип ала берсин. Баасын айтып койчу сен, биягы кызыктуу болду. Баасын айтып кой эми. Баасын эми баары жок эле адамдар баягындай бай эмес, өзүнө окшогон жөнөкөйлөр бар, ошон үчүн 3800 доллар еще түшүрүп берем. 3800 доллар кеми болот, а, дагы. Ооба, деп баягы жана эми жакшы балдар бар, кээде баягы жөнөкөй үй бүлөдөн, эми аларга деле насип болуп, алар да жакшы ат чапсын. Чөнтөгүнө ылайыктап, э? Ооба. Эми акырын эле бастырып бир айланып койчу. Сан булчуңдары да жылкыныкы жакшы экен, туугандар. Мынакей. Баасын уктуңар, туугандар. Кимге жакса, Илимдин номерлерин астына жазып калтырабыз. Байланышка чыга бересиңер, туугандар.